Дін өкілдерінің жерінде жүрген адамдармыз. Осы сахабаның бір өмірін аз ғана көз алдымызға келтірейік. Енді бұны өлім күтіп тұр. Егер де оның дінін қабылдайтын болса, бұны азат етіп жібереді. Сонда жоқ деді. Жоқ деді, болмайды деді. Е, білесің бе, сен өлтіріп жібер, өлтірсең өлтіріп жібер деді. Мен дінімді сатпаймын деді. Мен дінімді сата алмаймын деді. Мен бұл дінде қатты тұрамын деді. Егер өзің дініңді тастап біздің дінімізге өтетін болсаң, мен деді, мүлкімнің жарымын саған беремін деді. Байлық. Негізі біз көбірек байлықты жақсы көреміз ғой. Бұл қараңыз, ұлық сахаба Абдулла ибн Хузафаға байлығымның жарымын беремін дегенде жоқ деді, керек емес деді. Мен дінімнен қайтпаймын деді. Қайсар ашуланып кетті. Егер дінін тастап тұрып біздің дінімізге өтетін болса, мен оны патшалығыма серік етемін деді. Яғни уәзір етемін деді. Сонда Абдулла ибн Хузафа оған айтып қой деді. Егер деді бүтін ата бабасының дүниесін, мүлкін, арабтардың байлығын, ажамдардың байлығын қосып беремін десе де, мен өз дінімнен қайтпаймын деді. Міне, Расулалла саллаллаху алейхи уассалам тәрбиелеген сахабалар қандай болған. Содан ашуы шығып кетті де, бұны апарып аштықпен қинаңдар деді. Адам аш болғаннан кейін барлық нәрсеге дайын тұрады. Ұлық сахаба Абдулла ибн Хузафаны қараңыздар, оны қамап қойды. Күн ыстық, 7 күннен кейін оның алдына әдемі шошқаның саласын әдемілеп пісіріп, бір виномен екеуін алып келіп берген уақытында өзі аш, зорға тұрған Абдулла ибн Хузафа қарап тұрды да, а ләнетілер деді, сендер бәлесіңдер деді. Сендер білесіңдер, мына ауқатты мен жесем болады қазір деді. Адамзат өлетін, аштан өлетіндей дәрежеге келген уақытында сол харам нәрсені жеп, аз ғана болып, яғни аз ғана тамақтанса болады, бұл шариатта бұған рұқсат берілген. Соны айтып жатыр, мен бұдан қазір жесем болады мен дейді, аз ғана болса да жеп, мынадан ішсем болады, бірақ мен дін дұшпандарына өзімнің дінімді аяқ асты қылдырып қоймаймын деді. Ағайындар, біз мұсылманбыз. Біз мұсылман болғаннан кейін өзіміздің дінімізді ешкімге аяқ асты қылдыруға хақымыз жоқ. Мейлі аштан өліп кетейік. Бұл адамзатты құртатын ең үлкен нәрсе бұл нәпс деген нәрсе, білесіздер. Содан бұның алдына бір жүзікші әйелді шақырды да, егер осыны деді, өзіңе қаратып сөйлессең деді, саған аузың толған алтын береміз деді. Ей, не деп жатсыңдар деді. Мен сондай айлакер әйелмін, өте бір фигурам әдемі, өзім сұлумын, бұны мен зына қылып жатқан көріністі көресіңдер деді. Сөйтіп кіргізіп жіберді. Кіргізіп жіберген уақытында Абдулла ибн Хузафа жылап тұрып Аллахтың аятını, сен барлық нәрсені білуші, көруші ұлықсың, ертең мен әрбіріне жауап беремін деген Аллах субханала тағала аят кәрімесін оқып отыра бер, оқып отыра бер. Жаңағы жүзікші оның алдынан сондай ашуланып шықты да, аналарға айқайлап ұрысты, сендер мені адамға жібердіңдер ме, жоқ тасқа жібердіңдер ме деп. Қараңызшы, сендер мені адамға жібердіңдер ме, тасқа жібердіңдер ме деді ғой. Мына жер болғаннан кейін ашық шашық көп болады, ағайындар. Көбірек біздің еркектеріміз зынадан өзін ұстай алмайды. Зынадан өте сақ болу керек. Аллах субханала тағала зынаға жақындамаңдар деген. Зынаға жақындау үлкен қасірет. Ұлық сахаба Абдулла ибн Хузафаның алдына келіп тұрған уақытында да бұдан бас кешті. Себебі ол Абдулла ибн Хузафа пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам медресінде тәлім алған ұлық сахаба еді. Содан оны шақырды. Шақырып алып келді де, екі үлкен бір қазан тұр еді, қайнап тұрған қазан тұр еді. Содан бір мұсылманды, тұтқындағы мұсылманды алып келді де, жаңағы қазанға салып жіберді. Ол қайнап тұрған қазанға быж етіп қайнап, күйіп өліп қалды. Мұсылман адамды осылай өлді, қазанға қайнатып өлді. Сонда Абдулла ибн Хузафа көзіне жас келіп жылап жіберді. Сонда Қайсар қуанып кетті. А деді, қорқады екенсің ғой сен де деді. Қорықтың ба дегенде, жоқ деді. Жок. Онда неге жыладың деді. Сен бір адамды әкеліп бір қазанға салған уақытыңда, ол адам бірден жаны шығып кетті да, азапты татай алмады. Менің бүтін денемдегі түгімше жаным болса, әрбірінің осындай азаптанып өлуіне қалаған болар едім деді. Аллаху акбар! Қараңыз, әшейін бір жанып өліп қалу да емес дегенде, қайсар қарап тұрды да, онда менің пешенемді сүйгін деді, мен сені азат етемін деп еді. Сен деді, анау тұтқындағы мұсылмандардың барлығын жіберемін десең ғана, сенің пешенеңді сүйемін деді. Оның батырлығын көріп, оның уәзірлері айтып жатқан бұлардың ішінде бір нәрсе бар деген нәрсені қайсар білді. Ол иман екенін білді да, бәрін азат етемін деді. Содан бұл келіп қайсардың пешенесін сүйді. Бұл оқиғаны естіген Омар ибн Хаттаб разиаллаху анху жылап тұрып айтты: бүгіннен бастап Абдуллах ибн Хузафаның пешенесін сүю әрбір мұсылманға уәжіп деді. Ағайындар, Алла субханала тағала баршаларыңыздың өмірлеріңізді ұзақ, дендеріңізді сау қылсын. Біз мұсылман болғанымыздан кейін, біз ағайын туған туысқанбыз. Біз бір біріміздің ақымызға көптен көп дұға қылайық. Әсіресе осы жерде қанша қанша қариялар апаларымыз отыр, аталарымыз бар. Алла субханала тағала сіздердің өмірлеріңізді ұзақ қылсын. Сіздер біздердің дуагөйлерімізсіздер. Айналайын жігіттер, мұсылман жігіттері ол батыр болады. Кешегі біздің бабаларымыздың бір айтқан сөзі болған: қанша сұлу болса да, арсызды қатын қылмаңыз дейді. Қанша сұлу болса да, арсызды қатын қылмаңыз. Ол қандай сұлу болғаныменен, онда иман болмаса, онда ұят болмаса, ол қатын қылуға ол жарамайды. Қанша сұлу болса да, арсызды қатын қылмаңыз. Қанша батыр болса да, жалғызды жауға қоймаңыз. Қанша шешен болса да, ұл қызды дауға қоймаңыз деген бабаларымыз елі үшін, жері үшін, діні үшін малымен, жанымен күрескен. Сол бабалардың шынайы ұрпақтарынан болуды Аллаху субханала тағала баршамызға нәсіп етсін. Ассаламу алейкум. Казакстандан келип отурган дин алымы Абдыгафар Усманов устазыбызга саңыр кол чабуулар менен ордун калтырган. Чоң рахмат, устаз, бар болуңуз. Канча сулуу болсо да, арсызды катын кылмаңыз. Не деген сөз мына? Чын эле. Баягыда бир куш сууга суусайт. Сууга суусаган куш суу ичкиси келип, бир көлдүн жээгине келет. Жээгине келсе, балдар колуна таш алып, сууга атып ойноп атыптыр. Бактын учуна конуп турган куш ушул балдар мага да таш атып уруп койбосун, балалык кылып койбосун деп, куш балдардын кетишин күтүп, бактын бир шагында конуп турган кезде, таягына таянган бир аксакал акырын келди да, балдардын берки четине туруп, сууга жакындап дарат ала баштады. Балдарга мейли, мунун аксакал мага тийбесе керек деп, сууга суусаган куш чыдабай кетти да, жакындап келип, аксакалдын жанына келип, суу иче баштады. Аксакал кушту байкатпай, колундагы таягы менен бир коюп, бир көзүн чыгарып салды. Куш учуп кетти. Ошол Кудай Тааланын кудурети менен тилге бүтүп, ошол замандын казысына барып арызданат. Казы дагы вазирине тапшырма берип, аксакалды карматып келет. Кармап келген аксакалга: кушка кандай зыян берсе, силер да ошондой зыян бергиле, бир көзүн чукуп салгыла деди. Ошол кезде куш кайрадан тилге бүтүп: «Ой, казым, сизден суранам, адан да оорураак жаза бериңиз». «Өзүң айт, кайсы оор жаза?» «Мени алдаган аксакалдын көзү эмес, мени аксакалдын сакалы алдап койду. Мүмкүн болсо». Болсо аксакалдын сакалын кескиле деди. Бул окуядан бир гана сабак, урматтуу бир тууган: кимдир бирөөнү коюп жүргөн сакалыңыз, кийип жүргөн топуңуз, ороп жүргөн жоолугуңуз же болгон аачылыгыңыз алдап койбосун. Мусулман, мусулман. Илимдин падышасы болуу үчүн окуунун кулу болуш керек, деди Оноре де Бальзак. Улуу атабыз Чыңгыз Айтматов атабыздын бир сөзү бар: «Ашказан жакшы экен мээге караганда, анткени ашказан туура эмес, жакпаган тамакты жеп алса, аны эптеп кусуп чыгарып салат. Мээ болсо туура эмес маалыматты алып алса, чыгара албай, өмүр бою өрттөнүп жашай берет экен», — деди. Москва жергесине келип, илим үчүн суусаган инсандарга назарыңыздарды экранга бурам. Илим, урматтуу бир тууган, адам баласында мына бул жерде ашказан бар. Ашказан ач калака 10 сааттан 15 саатка чейин чыдайт. Эртең Рамазан келатат, иншалла. Рамазанда да кечки ачка жүрөсүз, бирок 10-15 жылдык 10-15 саат ачка болгондон кийин башыңыз айланып, көзүңүз караңгылашып, алдан тайып, кубатыңыз кетет. Ооз ачкандан кийин бирдемке жейсиз. Бирок бир аз өйдөдө рух казан бар, мына бул жерде баш казан бар. Рух казан менен баш казан ачкалыкка 5 сааттан 15 саат эмес, бул жер ачкалыкка 5 жылдан 15 жылга чейин чыдайт экен. 5 жыл, 15 жылдык ачкалыктын кесепетинин айынан коомдо бирин бири алдап кеткен, зынанын көбөйгөндүгү, коррупциянын көбөйгөндүгү, ооруп келген адамды акчаңды бермейинче операция кылбайм деген мыкаачы медиктин көбөйгөндүгү, мекен үчүн кызмат кылам деп шайланып алып, мекендин, элдин байлыгын сатып кеткен, кези келсе качып кеткен коррупционердин бар болгондугун, бүтүн бардыгы мына бул жердин 10-15 жыл ачка калып кеткен айынан. Назарыңыздар: Кыргызстан мусулман диний башкармалыгы Москва шаарынын өкүлчүлүгүнүн диний окуу жайы тууралуу роликке бурмакчыбыз. Келиңиздер, тасманы көрүңүздөр, анан кийин чогуу дал ошол жерге барып билим алганга көнүңүздөр. Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгынын Москва шаарындагы өкүлчүлүгү Москва шаарында эмгектенип жүргөн жалпы мекендештерди илим алууга чакырат. Биздин окуу жайда төмөнкү багыттар боюнча сабактар өтүлөт. Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баяны, пайгамбарлар тарыхы, сахабалар өмүр таржымалы, Курани Карим аяттарын чечмелеп түшүндүрүү боюнча тафсир, пайгамбарыбыз алейхисаламдын осуяттарын бекем карманып жашоо үчүн хадис, күнүмдүк турмушта шарият көрсөтмөлөрүн туура пайдалануу үчүн фикх, Алла Тааланы жакындан таанып билүү үчүн акыйда, Куранды эрежелери менен туура жана көркөм окуу үчүн тажвид, Кудай Тааланын керемет сөзүн жаттап, көкүрөктө бекем сактап алып жүрүү үчүн Куран, араб тамгаларын нөлдөн баштап эң мыкты деңгээлге чейин терең окуп үйрөнүү үчүн кыргыз тилинде жазылган Куран алибеси аттуу китептеринен тажрыйбалуу мугалимдер таалим беришет. Ошону менен биргеликте орус жана англис тилдери боюнча кошумча курстар ачылып, сабактар берилип келүүдө. Өтүлүп жаткан сабактардын канчалык деңгээлде студенттерге пайда берип жатканын аныктоо максатында ар 2 ай сайын тест түрүндө текшерүүлөр болуп турат. Китеп — билим булагы демекчи, окуучулар бош убакыттарын туура жана пайдалуу өткөрүүлөрү үчүн кеңсеңизде чаган китепкана жайгашкан. Жаңыдан гана окуп баштаган студенттерди жакындан тааныштыруу максатында кез кезде чайпитиялар да уюштурулуп турат. Биздин дарек: Волгоградский проспект метросу, Мельников көчөсү, 3-үй, 7-корпус. Байланыш телефондору: Бүгүнкү иш чаранын уюштурушуна себепчи болгон дал ушул Кыргызстан мусулмандар диний башкармалыгы Москва шаарынын өкүлчүлүгүнө шаңдуу бир кол чабыңыздар болсун. Баягыда бир апа үйүнө келет экен. Апаларды көрүп эстеп кетип атам. Апа үйүнө келет. И баса бир сүйүнчү. Бүгүн Москва жергесине биринчи жолу мени тарбиялап өстүргөн, аманында бейиш болгон, жаннатымдын бир жолу апам да келип отурат. Кош келиңиз. Дагы бир кол чаап туруң. Апамдын жанында өкүл апам да бар экен, бир кол чаап. Кош келдиңиз, өкүл апа. Баягыда бир апа үйүнө келип, өзүнүн 5 жашар баласын жанына чакырып, ай балам, мына кошунанын үйүнө кире бербечи. Өздөрүнүн баласы көп, өздөрүнүн ызы чуусу өздөрүнө жетет, суранам балам, кирбе, сен кирсең жаман көрөт балам десе, 5 жашар бала экен да, апасына карап, апа жаман көрбөйт, мен кирсем жакшы көрөт, мен киргенде апасы дайым мага карап, кел, кел, төргө өт, өзү сен эле жетпей атат элең дейт. Ансары жанатан бери карайм, баардыгын көзүңө жаш алып ыйлап отурасыздар, же болбосо бир күлкү тамаша жетпей атат окшойт деп тамаша айтып отурам мен. Күлүп коюңуздар, бактылуу болуңуздар, жүзүңүздөрдөн күлкү кетсин. Ошентип күндөрдүн биринде эки милиция бир ууруну издеп жүрөт апа. Эки милиция ууруну издеп айылдан таппай акыры, ай досум ай, жүр ууруну таппадык. Мына мечитке кирип намазыбызды окуп анан кетели деп мечитке кирип намаз окуп биринчи катарга туруп калат жанагы эки милиция. Намаз бүтөт, бир жагына салам берип, экинчи жагына салам берсе, сол жагында ошол мечиттин имамы намаз кылып атыптыр. Эй, мечиттин имамы алмашкан турбайбы? Эмнеге биздин каарыбыз жок деп мындай караса, жанагы эки милиция издеп жүргөн ууру имам болуп намаз кылып атыптыр. Чыдабай кетип имам дамлага, дамла, бул эмне кылганыңыз? Биз издеп ууруну таппай жүрөбүз. А сиз болсо мечитке алып кирип алдыга коюп алыпсыз десе, имам айтат эмес. Ай балам, ай, эмне кылалы анан? Артка коюп койсок, көлөштөрдү уурдап кетип атат, алдыбызга коюп алдык да дейт. Дагы ошонун сыңары мына бул Идрис Төкмө акындагы артта жүрсө айнып кетет, алдыда жүрсүн деп мен атайын алдыга алып жүрүшөт. Андыктан устаздарымдын бардыгына бир кол чабыңыздар болсун. Чоң рахмат устаздар, бардыгыңызга. Ата-энемден сыйлаган, жакшы келин кыйбаган, жолукканда ар жанды ыйман ызатка жыйнаган, пендеси эмес керекке периштелер сыйнаган дин аалымы, ардактуу устазыбыз, Кыргызстан мусулмандар аалымдар кеңешинин мүчөсү Чубак ажы Жалилов устазыбызды Стамбул кол чабуулар менен сахнага чакырам. Устаз үчүн урматтуу Исламгүл Абдиянова кол чабуулар менен. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу бир туугандар, Аллах Таала баарыңыздардан ыраазы болсун. Кудай Таалам бүгүнкү мажлисибизди куттуу кылган болсун. Менин бүгүн айтып бере турган сөзүм үч маселеден турат. Бүгүнкү мажлисибизден алып кете турган бир куржундун бурчунда үйгө барып калса, жүрөктүн четинде калып калса, баарыбызга пайда боло турган жакшы маселе. Анын биринчиси, урматтуу бир туугандар, биз «Ла илаха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах» деп айтып жүргөн тайба келмеси жакшы сөз. Же болбосо бөлөкчө айтканда, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух» деп айтып жүргөн күбөлүк, шахадат келмеси тууралуу болмокчу. Анткени биз ушул сөз менен мусулман болобуз. Эгер ушул сөз жок боло турган болсо, анда биз мусулмандардын катарында болбой калабыз. Биз менен башкаларды айырмалаган нерсе мына ушул нерсе менен билинет. Эгерде кимдир бирөө ушул «Ла илаха иллаллах, Мухаммадур Расулуллахту» билсе, ошого ыйман келтирсе, анда ал мусулман деп билинет дагы, эгер ушул сөз анда жок боло турган болсо, ал кебетеси, сакалы жоолугуна карабай эле мусулман эмес деп таанылат. Ошон үчүн баардыгыбыз мусулманчылыгыбызды дагы бир сыйра бекемдеп, жаңылап, ал эми жок болгондор жаңыдан жаңылап алганды Кудай Таала насип кылсын деп, ошол нерсеге баштайбыз. Урматтуу бир туугандар, «Ла илаха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах» деп айтабыз. «Ла илаха иллаллах» деген сөз Аллах Тааладан башка ибадатка ылайыктуу кудай жок деген сөз. Ла илаха иллаллах. Аллахтан башка бир дагы ибадатка ылайыктуу, намазга ылайыктуу, орозого ылайыктуу, биз сыйынганга ылайыктуу кудай жок. Мейли ал арбак болсун, мейли ал эстелик таш болсун, мейли ал мазар болсун, мейли ал пайгамбар болсун, мейли ал олуя болсун, бирок ал кудай эмес. Ла илаха иллаллах, Аллахтан башка кудай жок. Иллаллах, Аллах гана кудай болгонго ылайыктуу зат деген сөз. Демек, Аллахтан башкадан сураган, Аллахтан башкадан корккон, Аллахтан башкага ибадат кылгандын баардыгы, урматтуу бир тууганым, Аллах Тааланы кудай деген жокко чыгарып коет деген маани келип чыгат. Экинчиси, «Мухаммадур Расулуллах» деген сөз ич менен да, сырт менен да, жүрөк менен да, жашообуз менен дагы пайгамбарыбызды, Мухаммед пайгамбарды Кудайдын пайгамбары деп таануу деген сөз келип чыгат. Урматтуу бир туугандар, биз айтып аткан «Ла илаха иллаллах, Мухаммадур Расулуллах» деген келмебиздин өзүнүн шарттары бар. Биринчиси, «Ла илаха иллаллах» деп айткан келмебиздин шарты, урматтуу бир тууганым, илим. Биз «Ла илаха иллаллах» деп айтып атабыз, ошону билишибиз керек. Аллах Таала Курани Каримде айтат: ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. Кыяматка барганда шапаатка ээ боло тургандар кимдер? Алар, урматтуу бир туугандар, акыйкатка, Аллахтын бар экендигине күбөлүк берип туруп, мына ошол берген күбөлүгүн чын жүрөктөн билгендер дейт. Эгерде биз «Ла илаха иллаллах» деп туруп, анын маанисин билбей турган болсок, ал бизге пайда бербейт. «Ла илаха иллаллах» деп айткан адам Аллахтан башкага сыйынбайт, Аллахтан башкага мазарга барып, олуяга барып, кыйындарга барып, ошолордон сурап отурбайт. Жалгыз гана Кудайдан коркот, жалгыз гана Кудайдан сурайт. Намаздын баардыгы, ибадаттын баардыгы Кудай үчүн болот деген сөз. Мазардан мазар кыдырып, суудан суу кыдырып, арбактан арбак кыдырып, эстеликтен эстелик кыдырып кеткендердин баардыгы «Ла илаха иллаллах» дегендин маанисин билбейт деген сөз болот. Экинчиси, урматтуу бир туугандар, якин. Ар бир адам «Ла илаха иллаллах», Аллахтан башка кудай жок дегенге анык ишенүүсү зарыл болот. «Ла илаха иллаллах» деп айтып туруп, бирок мазарга бара турган болсоң, сенде якин жок деген сөз. Урматтуу бир тууганым, сен «Ла илаха иллаллах» деп туруп, бирок пайгамбарларга сыйынып кетсең же бир аалымдарга сыйынып кетсең же бир оолуяга сыйынып кетсең, сенде якин жок деген сөз. Кыргыздагы «анык» деген сөз мына ошол арабтагы «якин» деген сөздөн алынган. Демек, Кудайга анык ишенүү керек, урматтуу бир тууганым. Кудай чындап жалгыз, анын башка шериги жок деген якин бизде болуш керек, шексиз ишенүү керек. Аллах Таала Курани Каримде айтат: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. Чыныгы момундар Аллах Таалага жана анын пайгамбарына ыйман келтирип жана ошого күмөн кылбагандар дейт. Кудайды ишенип, Кудай деп туруп, бирок Кудайдан башка үчүн мал союп же Кудайдан башкадан суранып тилине турган болсо, Кудайдан башка үчүн намаз окуй турган болсо, булар якинга, анык ишеничке шек келтирген болот. Экинчи шарты якин болуш керек. Үчүнчүсү, урматтуу бир туугандар, бул келме талап кылган, ыйман талап кылган нерсени кабыл кылуу. Биз ла илаха иллаллах, Аллахтан башка кудай жок деп айткандан кийин, ошол Кудайдын жиберген шариятын кабыл кылуубуз керек болот. Кээ бир адамдар мусулманбыз дейт, ал эми ушул кечеге дагы келип отургандарыбыз бар. Пайгамбарыбыздын убагында сахаба аялдарга бир убакта буйрук түштү: силер жоолук салынгыла дегенде, этектери узун болот эле, этектерин учун кыркып туруп, дароо ошол жерден этектери менен жоолугун орошту. Алар шариятты угат эле, ошого дароо амал кылышат эле. 6 сааттан бери тынбай сүйлөп атабыз, урматтуу бир тууганым. 5-6 жолу кээ бир маселе кайра айтылынды, кээ бирибизге ошол маселе такыр таасирин берген жери жок. Эгерде биз кабыл кылбай турган болсок, анда өмүр бою ушул залдан чыкпай маселе уксак деле, анын бизге кереги жок болот. Туура, кээ бирибиздин жоолугубуз жок, келип алып үйгө барып салынабыз, бирок жоолугун көтөрүп келип салынбай отурган дагы бир туугандарды мен баягыдан бери карап отурам. Угуп эмне кылабыз, эмне пайдасы бар? Андан көрө базарга барсак, бир тыйын пайда келтирет беле, урматтуу бир тууганым? Азирети Умар деги эле сахабалардын баардыгы Курани Каримден бир аят жаттаганда, ошол аяттын маанисин түшүнүп, ошого амал кылып, андан кийин башка амалда аят жаттайт эле. Курандын баарын жөн жаттап алышпайт эле, урматтуу бир тууганым. Азирети Умар Бакара сүрөсүн 12 жылда жаттап, төө союп, той берген деп айтылат кээ бир риваяттарда. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, айтылып аткан сөз жүрөктү жибитип, анан кичине кичине ыйлап, кыргызда сагыныч таратып алып, кайра кетип калыш үчүн эмес, урматтуу бир тууганым. Мунун баардыгы ошол кулакка кирсе, кулактан жүрөккө жетсе, ошого бир аз амал кылсак деген маани келип чыгат. Демек, ла илаха иллаллахтун, урматтуу бир тууган, үчүнчү шарты ошол келиме талап кылган нерсени эмне кабыл кылуу керек. Аллах Таала Курани Каримде айтат: إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Аларга ла илаха иллаллах деп айтсам дейт, алар бой көтөрөт дейт, айтат дейт булар: биз ушул бир пайгамбар деп атат, бул келесоо жинди акын чалыш бирөө чыгып эле айтып аткан болсо, ошонун сөзүнө кирип эле биз ээрчип кетип кала беребизби деген адамдар бар дейт. Ла илаха иллаллах айтып коюшу мүмкүн, бирок ошол келиме талап кылган шарият жолдорун кабыл кылбай турган болсо, ла илаха иллаллах анын пайдасы жок болот деген сөз болот, урматтуу бир тууганым. Ичинде суу болгончу ичип атабыз, эгерде жок болгон болсо, канчалык оозуңа тута бергениң менен андан суу болуп кетпейт. Же болбосо сахардын өзү жок болуп, сахар деп 100 жолу сайраганың менен оозуң таттуу болуп кетпейт. Ошон үчүн, урматтуу бир тууганым, колдон келишинче аткарганга аракет кылыш керек. Кээ бир адамдар аткарганга аракет кылгысы келбейт. Айтып аткан болсоң, от кайдасаң кайра бокко качат, ал өзүнүн тагдыры. Анын бактысыздыгы, урматтуу бир тууганым, мына ошондо турат. Төртүнчүсү ал-инқияду лима даллат алейхи. Аллах Тааланын ла илаха иллаллах айткандан кийин ошол калиманын, ошол сөздүн маанисине уюп ээрчүү керек деген сөз болот. Аны кабыл кылуу туура деп ишенүү бир жөн, урматтуу бир тууганым. Аны ээрчүү өзүнчө башка бир шарт болот. Ла илаха иллаллах деп айттың, ошол айтылган келименин ичиндеги маанинин баардыгына ынандың, аны кабыл кылдың, урматтуу бир тууган. Андан кийин ошону ээрчүү дагы ошонун таказасында, тартибинде турат. Андан кийинки бешинчи шарт, урматтуу бир тууганым, айтылынган ла илаха иллаллах деп айткан келимебизди. Чын деп кабыл кылуубуз керек жана башкаларга чындык экенин таратуубуз керек. Ошол чындык, андан башка чындык жок, акыйкат, чындык мына ушунда дегенди баардыгына жеткирүүбүз керек болот. Эске ала турган нерсе, көп адамдар бизге бактылуулуктун көп жолун сунушташат, бирок жападан жалгыз бакыттын жолу мына ушул динди чын деп билгенде турат. Тилиң менен айтып коюп туруп, бирок ошонун чындык экенине ишене албай турган болсоң, анда айткан келимең эч кандай пайдасы жок. Алтынчы, урматтуу бир тууганым, ыклас керек болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. Кимде ким ла илаха иллаллах дегенди ыкыласы менен айткан болсо, ыкылас дегени жалгыз Кудайдын ыраазылыгы үчүн айткан болсо дейт. Биз айтабыз, адат болуп калган үчүн айтабыз. Үйрөнгөн адат кала уйга жүгөн салабы деп келимени кайра кайра кайталап айтабыз. Жок, ал жарабайт биз, урматтуу бир тууганым. Бизге ошол нерсе ыкылас менен, чын жүрөктөн чыккан болуп айтылганда гана этибары өтүп, эсепке алына турган болот. Андан кийинкиси ушул айтылынган ла илаха иллаллах деген калимага, урматтуу бир туугандар, бизде махабат болуш керек жана ошол келимени көтөрүп жүргөндөргө бизде махабат, сүйүү болуш керек. Эгерде биз ла илаха иллаллах деп айтып, мусулман болуп туруп, ошол келмеге бизде сүйүү болбой турган болсо, анда биздин айткан сөзүбүздүн пайдасы жок болуп калат. Экинчи бөлүгү — Мухаммад Расулуллах. Биздин баардыгыбыз айтабыз, мусулманмын деген, альхамдулилля дейбиз, ла илаха иллаллах Мухаммаду Расулуллах дейбиз. Мухаммад Расулуллах дегендин мааниси эмне? Анын мааниси, урматтуу бир тууганым, Мухаммед пайгамбарыбыз Аллах Тааланын жиберген акыркы пайгамбары. Анын шарттарынын биринчиси — пайгамбарыбыздын пайгамбар экендигин моюнга алуу, ага чын ниеттен ишенүү зарыл. Мухаммад Расулуллах деп айтып туруп, пайгамбардын пайгамбар экендигин моюнга албай турган болсоң, айткан сөзүңө пайдасы жок, урматтуу бир тууганым. Өмүрү бою айтып, акыретке барганда пайдасы тийбей кала турган нерсени айтыштын кажети барбы деги эле. Абдугапар агабыз абдан жакшы айтты: акыретке баргандагы кээ бир нерсенин сага кереги жок болуп калат, ага эмне өзүңү кыйнайсың деген сөздү айтты. Ошон үчүн айткан келимебиздин шарттарына кулак салышыбыз керек. Экинчиси — айтылган келимебизди айтышыбыз керек болот. Ла илаха иллаллах Мухаммаду Расулуллах ооз менен айтылыш керек. Ыйман жүрөктө. Мен айтпай койсом деле мусулманмын десең, ал дагы бизге өтпөй калат. Андан кийинкиси ал мутабаату лаху. Пайгамбарыбыз алып келген шариятты, сүннөттү аткаруубуз керек колдон келишинче. Сүннөт аткаргыбыз келбестен, же ага жийиркенүү пайда болуп, же аны тоготпой турган болсок, айтып аткан сөзүбүз өзүнүн маңызына чыкпаган болот. Андан кийинкиси — пайгамбарыбыз алып келген сүннөт, шарият, урматтуу бир тууганым, ошону чын деп кабыл алып, чын жүрөктөн ишенүүбүз керек болот. Ла илаха иллаллах деп айтып, Мухаммад Расулуллах деп айтып, бирок пайгамбарыбыз алып келген сүннөткө жийиркеничтик менен, жек көрүү менен карай турган болсок же ошого ишенбей турган болсок, айткан сөзүбүздүн дагы мааниси жок болуп кетет. Андан кийинкиси — пайгамбарыбыз алейхисаламга махабат кылуу. Хадистерде айтылынат: пайгамбарга сүйүү өзүңдөн дагы, ата энеңден дагы, балдарыңдан дагы пайгамбарыбызды жакшыраак көргөндө гана пайгамбарга болгон сүйүү пайда болот. Албетте, айтышы мүмкүн: мен кантип Мухаммед пайгамбардан, этияктагы бир арабтан балдарымы жакшыраак көрбөшүм керек дейт. Жок, урматтуу бир тууганым, эгерде биз пайгамбарыбызды жакшы көрсөк гана балдарыбызга туура тарбия бере алабыз. Эгерде биз пайгамбарды толук сүйө турган болсок, ошондо гана, урматтуу бир туугандар, биз ата энебизге татыктуу урмат сыйды көрсөтө алабыз. Андан кийинкиси тақдиму қаулихи ала қаули кулли ахадин вал амалу би суннатихи. Пайгамбарыбыздын сөзүн бардык сөздөрдөн жогору коюу деген сөз болот. Өмүр бою айтып келебиз, балким, айтып аткан сөздөр бир аз супсак болушу мүмкүн, урматтуу бир тууганым, бирок ушул нерсе бизге аба менен суудай зарыл нерсе. Айтып аткан келимебиз, ла илаха иллаллах деген келимебиз кыяматка барганда жок болуп калбасын, ошонун шарттары менен айтып, ыйманыбызды толуктап алгандын аракетинде болушубуз керек. Бул мен айта турган, урматтуу бир тууганым, биринчи сөзүм. Экинчи сөз, урматтуу бир тууганым, бул намаз туурасында. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат хадис кудсийде: وما تقرب عبدي إلي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Бухари риваят кылган хадисте: менин пендем дейт, мага жакындай турган эң сүйүктүү нерсе мен парз кылган нерсе менен болот дейт. Кудайга кантип жакындайбыз десе, урматтуу бир тууганым, Кудайдын бизге парз кылган нерселерин аткаруу менен жакындайбыз. Кээ бир адамдар намаз окуйт, бирок мечит салып койгон. Мечит салсаң, парз деле эмес өзү негизи. Биз көчөгө деле окуй беребиз. Мына баягыдан бери залдын тегерегин баарын мечит кылып алдык. Бизчи, биз талаага деле окуй беребиз. Сен мечит салып алып, мечит салып намаз окугула дейсиң, сен аны менен Кудайга жакын боло албайсың. Урматтуу бир тууганым, сен Кудайдын сага парз кылган нерсени аткаруу менен Кудайга жакын болосуң. Бирөөлөр бар, акчаларын алып барып берет, зекеттерин. Ал жакшы нерсе, бирок сен өзүң унутуп коюп атасың, бул Кудайдын сага буйруган намазы. Кудай Таалам, урматтуу бир туугандар, Курани Каримде айтат: "Васжуд вақтариб", сен сажда кылып, Кудайга жакында деген Кудайдын буйругу келет. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: "Акрабу ма якунул абду мин раббихи ва хува сажид". Аллах Тааланын пендеси Кудайга эң жакын болуп турган абалы бул анын сеждеде турган абалы. Жана жанагы аялдын боюнда бар экен, сүйүнүп сежде кылган адам Кудайга жакын болгусу келип, ошол сеждеге барып атат. Урматтуу бир тууганым, демек, Кудайга жакын болгусу келип, Кудайга жакынгысы келип, Кудайдын махабатын арттыргысы келген адамдар намазды окушу керек болот. Намаз окубай туруп деле мусулман болсо болот деп айтып атабыз көпчүлүгүбүз. Туура эми, аста секин акыры мусулманчылык ушинтип келип калат, келип калат деп. Бирок кыяматка барганда биринчи сенде, менден намаз суралат. Урматтуу бир тууганым, мына быйыл 5-жыл. 5-жылдан бери эле келебиз, кайра кетебиз, келебиз, кайра кетебиз. Кээ бирлерибиз дагы деле намаз жок, дагы деле ушу концертке келип, кайра кетип атат. Урматтуу бир тууганым, сен келбей эле кой, кийинки жылы ордуңа башка бирөөгө балким ошо пайдаланар. Урматтуу бир тууганым, сенин кулагыңа коргошун куюлуп, жүрөгүңө мөөр басылып, караңгылык көзүң каптап калган болсо, башка бирөөгө орун бер. Балким, ошол акыйкаттын жолун таап, ошол, урматтуу бир тууганым, мусулманчылыкка келип калат. Ошон үчүн сен башкага орун бер. Намаз боюнча, урматтуу бир тууганым, пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: "Инна ауала ма юхасабу бихил абду яумал киямати мин амалихи салатуху". Кыяматка барганда пенденин биринчи сурала турган нерсеси анын намазы болот дейт. فإن صلحت فقد أفلح وأنجح وإن فسدت فقد خاب وخسر дейт. Эгер намазы сурагынан өтүп, ийгиликке жетишсе, анда бул адам утушка жетти, бул адам тозоктон өзүн куткарып калды. Бирок намазы сурагынан өтпөй калган болсо, бул адам үмүтсүз калып, зыянга учурады дейт. Ошон үчүн зыянга учурап калбастан, намазыңын арабасын, урматтуу бир тууганым, бүгүндөн баштап тарткын. Ачуу душман, акыл дос, акылыңа акыл кош дейт. Душман сүйдүрүп айтат, дос күйдүрүп айтат дейт. Балким, сага катуу тийип аткандыр. Келип бизге баягыдан бери намазын сүйрөт, андан көрө башка бир түзүгүрөөк бир нерсе, күлүп күлүп жыргап, көңүл көтөрүп алат элек деп деле ойлоп аткан болушуң мүмкүн. Бирок кыяматка барганда менден сурала турган, менден башка келгендин баардыгынан сурала турган нерсе: эмнеге бизге намаз жөнүндө айтпадың деген суроо сага суралгандан кийин, сен бизден сурашың толук түрдө мүмкүн. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: "Ал-ахду аллази байнана ва байнахум ас-салату, фаман таракаха факад кафара". Имам Тирмизи, имам Насаи риваят кылган хадисте: биз менен бизден башкалардын ортосундагы айырмачылык бул эмне? Намаз дейт. Кимде ким намаз таштаган болсо, ыймандан четтеп кетиптир деп пайгамбарыбыз ачык эле айтып коюп атат. Урматтуу бир тууганым, элестетип көр: сен базарда иштейсиң, базарда сенде куту бар. Кутунун ичинде бут кийим бар деп ойлойсуң, куту бекитилген. Ошону сатып келдиң, көп акчага алып келип коюп койдуң. Кыяматка барганда кутуну ачсаң, ичинде эчтеке жок болуп калат. Кыяматка чейин үйүңө алып барсаң деле эчтеке жок болгон болсо, эртеси канчалык чуркап барып, ичинде эчтеке жок экен деп ызы чусаларыңды билип ал. Же акыркы чыккан жаңы телефон чыкты, барып алдың, ачкан жоксуң, подарок эткени бардың, үйүңө барып ачсаң, ичинде эчтеке жок, таш салып койгон экен. Эмне кыласың сен? Ошол сыяктуу өзүң мусулман экендигиңе жыргап сүйүнүп, мусулман болсок боло берет экен деп алданып калба, бир тууганым. Мусулман менен мусулман эместин ортосундагы айырмачылык — бул намаз. Кимде ким намазын таштаган болсо, ал бизден эмес деген осуят бизге ушуну кабар кылып айтып берет. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: "Айни". Имам Насаи риваят кылган хадисте: «Менин сүйүнүчүмдүн көз жашы намазда кылынды», — дейт. Бул деген сөз, пайгамбарыбыз алейхисаламдын эң рахат менен жашаган мүнөттөрү намаздын ичинде болгондугунан кабар берип турат. Пайгамбарыбыздын ырахаттуу учурлары намазда болгондугунан кабар берип турат. Эгерде сен ушул дүйнөдө жашап, Мухаммеддин үммөтүмүн, элимин, мусулманмын деп туруп, намаз менен ырахаттана албай турган болсоң, анда ыйманыңы дагы бир жолу жаңылап ал, урматтуу. Ыйманды жаңылап алыш керек болот. Мусулманмын деп жүрүп барып туруп, кыяматка барганда мусулман эместердин катарына кирип кала турган кандай өкүнүчтүү, урматтуу бир тууганым. Иштеп таптың сен, акчаны жибердиң, акчаны жибердиң, акчаны жибердиң. Атаң сага, атаң өлүп калган, агаң бар сеники. Бүгүн эле интернеттен окуп атам, үйдү салып атам деп, үйдү тургазганын, фундамент койгонун, дубал койгонун, кирпич койгонун, шыбаганын баардыгын тартаңга жөнөтө бер, жөнөтө бер деп, 3 жылдан кийин барсаң, сенин чегиңде эчтеке жок, сенин кошунаңдын үйүндө жанагы сен көргөн үй салынып калыптыр да. Сен ойлодуң, адашып кетип участокко салып алыптыр деп. Барып абаңа сурасаң, сен жеп койду эле, болгону кошунанын үйүн тартсаңа жөнөтүп аткан болчумун десе, 3 жылдык эмгегиң каякта калып кетет сенин? Ошондой болуп калба. Сен мусулманмын деп жүрүп атасың, жүрүп атасың, жүрүп атасың, кыяматка барганда кутучаң бош калып калып, башка бирөөнүн үйүн көрүп эле берген жок болуп кала тургандай болбо, урматтуу тууганым. Пайгамбарыбыз алейхисалам күндөрдүн бир күнүндө мечитте отурса, бирөө келип намаз окуду. "Иржа фасалли фа иннака лам тусалли", кайт, барып намазын кайра оку, сен намаз окуган жоксуң деди. Үч жолу кайталанды. Төртүнчүсүндө келип айтты: «Эй, пайгамбарым, менин башка намазым жок, ушул намазым бар», — дегенде, ага пайгамбарыбыз намаз окуганды үйрөттү. Ошон үчүн, урматтуу бир туугандар, бул жерде медресе көрсөттү. Эң сүйүнгөнүм, быйыл эжеке кошулуп калыптыр, абдан сүйүндүм мен. Кыздарга эжеке сабак берип калганын көрүп, чындап сүйүндүм. Демек, биздин окуу жайда прогресс бар деген сөз болот. Ошон үчүн үйрөн. Кээ бир адамдар айтат, ушул жака залга чакырасыңар, анан мунун билеттери кымбат экен деп интернеттен канча адамдар айтышат, урматтуу бир тууганым. Бул здание эле эмес, ошол окуп аткан медресенин дагы каржылап турушу мына ушунун себебинен болот. Керек болсо, эгерде бир адам себебинен мусулманчылык кала турган болсо, урматтуу тууганым, бул бүткүл дүйнөдөгү баардык жакшы нерсенин баардыгынан бул жакшыраак сооп болот. Туура, сен кымбатыраак билет алып келдиң, балким ошо менен арендага алынган башкалар себебинен, сенин бир тууганыңын себебинен бирөө мусулманчылыкка келип калган болсо, сенин бүтүндөй дүйнөдөгү тапкан нерсеңдин баардыгынан ошол жакшы болот. Сен бул жака, сен кийинки бир жылдыкка чейин балдардын китеп окушуна, илим окушуна, куран окушуна өзүңдүн салымыңы өзүң билбеген абалда кошуп аткан болоруң эсиңен чыгарба, урматтуу бир туугандарым. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: "لا ينظر الله يوم القيامة إلى العبد لا يقيم صلبه بين ركوعه وسجوده". Кыямат күнүндө, дейт, Кудай Таала бир адам намаз окуганда рукусу менен сеждесинин ортосунда бели так бүгүлбөгөн адамга карабайт дейт. Жөн намаз окуганга эмес, бели бүгүлбөгөн деген сөзү намазын такта окубаган адамга карабайт дейт. Эптеп намаз өтпөйт, намазды чындап окуш керек болот, намазды тууралап үйрөнүп окуп алыш керек болот деген маани келип чыгат. Экинчи бир хадисте: "أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته". Уурулардын эң жаманы бул намаздан уурулук кылган адам деди. Намаздан уурулук кылган адам деди. Урматтуу бир тууган, бул менин экинчи сөзүм. Бул намаз маселеси. Үчүнчү сөз, урматтуу бир тууганым, бул жоопкерчилик маселеси. Азирети Лукман пайгамбар хаким. Өзүнүн баласына осуят берет, Курани Каримде айтат: «Я бунай, акимиссала وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور». Курани Каримде келет. Эй уулум, атанын баласына осуят: эй уулум, намазды тургуз. Оку деген жери жок. Деги эле биздин шариаттын тексттеринде намаз оку деген буйрук жок. Намазды тургуз дейт, намазды тирүү намаз кылып тургуз дейт. Келтеген белтеген эмес, түп түз турган намаз болсун дейт. Намазды тирүү эле кылып тургуз. Маруф, жакшылыкка чакыр, мункар, жамандыктан кайтар. Жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтар, урматтуу бир тууганым, динге чакырып, динсиздиктен кайтаруу деген сөз болот. Дин жакшы, динсиздик жаман. Лукман Хаким айтат: намазыңды тургуз, жамандыктан кайтарып, жакшылыкка чакыргының дейт. Жана ошол жолдо сага келген кыйынчылыктарга сен сабыр кыл дейт. Мына ушул нерсе эң улуу иштерден, эң улуу жоопкерчилик мына ушул нерсе турат. Биринчи намазың өзүң тургуз, намаз оку. Кийин адамдарды ошол намазга чакыр, намаздын акыйкатына чакыр, адамдарды ыйманга, мусулманчылыкка, урматтуу бир тууганым, чакыр дейт. Адамдарды ыймансыз болуп жүргөндөн, намаз окубай жүргөндөн, кылык кылып жүргөндөн, адамдарды рекетчилик кылып коркутуп, нөлөдөн баатыр болуп чыгып жүргөндөн адамдарды кайтар дейт. Ушул жерде кыйындарыбыз көп биздики. Бишкектин номуру менен келип алып, бул жерде жанагы камерага түшпөйт экен деп ызы чуу кылып жүргөндөрдү угуп атабыз, урматтуу бир туугандар. Ал лөлүнүн баатырындай болуп, анын бизге кереги жок. Ошону баардыгыбыз көрүп билип турабыз, ошону тосушубуз керекпиз, урматтуу бир туугандар. Сенин кылганың туура эмес деп айтышыбыз керек. Ушул жерде кыздарыбызды башка бирөө төшөгүнө алып барып салып берип аткан дагы биздин өзүбүздүкүлөр. Ушунча кыргыз кыз бозуп калып, боюндагы тууп койгон экен дейт. Аны туудургандардын бири дагы орус эмес экен, биздикилер экен же бизге окшогондор экен, жаныбыздагылар экен, урматтуу бир туугандар. Ошолорду кайтаруу, аларды коргоо биздин мойнубуздагы милдет. Мына ушул жоопкерчилик. Аларды коргоо, кайтаруу, эй, андай кылба деп урушуп коюп, жылаңачтап интернетке чыгарып коюу менен эмес, балким ошолорду намазга алып келүү менен, намаздын акыйкатын, Кудайдын улуктугун алардын жүрөгүнө жеткирүү менен, аларга үгүт насаат кылуу менен, алар жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтаруу менен болот. Урматтуу бир туугандар, Аллах Таала Курани Каримде айтат: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Силер жакшылык ишке, Кудайдан корккон такыба, жакшы ишке бири бириңерге көмөкчү болгула. Жаман ишке, душмандык ишке бири бириңерге жардамчы болбогула дейт. Бул биздин мойнубуздагы жоопкерчилик. Курани Каримде аалымдарга же болбосо ушундай иштеген өкмөт иштегендерге же башкаларга деген эмес, бардык мусулмандын бардыгына, ак көз кара көздүн бардыгына бирдей болгон милдет ушул, урматтуу бир тууганым. Башка бир тууганыбыздын намаз окуп калуусуна, Кудайды таанып калуусуна, түз жүрүүсүнө себепчи болушубуз керек, айтышыбыз керек. Айткандын оозу жаман, ыйлагандын көзү жаман, бирок кыяматка барганда тозоктун оту андан дагы жаман. Ошон үчүн айтышыбыз керек. Айткандан бирөө өлүп калбайт, урматтуу бир тууганым. Жаман көрүнсөк дагы, дааватыбызды сөзсүз түрдө биз эми, урматтуу бир туугандар, аткарышыбыз керек, жеткиришибиз керек. Аллах Таала Курани Каримде айтат: وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. Кээ бир адамдар бар, ыйман жок деле, намаз жок деле жакшы боло беребиз деп, адамдардын бактылуу болуусун башка жактан көрсөтүп алган пикири бузуктар дагы бар. Аларга жер бетин бузбагыла, адамдарга жамандык таратпагыла дей турган болсоң, жок, биз оңдогучпуз, биз реформаторбуз, биз силерге туура жолду беребиз деп айтат. Аларга ишенбегиле деген ишарат Курани Каримде келет. Аллах Таала Курани Каримде айтат: كنتم خير أمة أخرجت للناس. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Силер, дейт, эң бир жакшы эл болдуңар, дейт, эң бир жакшы үммөт болдуңар, дейт. Бирок жакшы экениңердин далили, анын сапаты, анын сыртындагы боегу же ошонун шарты эмне деп, урматтуу бир тууганым, жакшылыкка чакырасыңар, Кудайым буйруган динди карманууга үгүттөйсүңөр, баардыгыңар туура динди туусун бийик көтөргөнгө аракет кыласыңар, жана жамандыктан кайтарасыңар, дейт. Динсиздиктен, капыр болуп кеткенден, динден чыгып кеткенден, фасык болуп кеткенден, зындык болуп кеткенден кайтарасыңар, дейт. Жана Кудай Таалага толук ыйман келтиресиңер, дейт. Жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарып, динибизге чакырып, урматтуу бир тууганым, Аллага ыйман келтиргенде гана биз эң жакшы үммөт деген баага татыктуу болор экенбиз. Жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу колдон келишинче болот. Пайгамбарыбыз алейхисалам айтат: "من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان". رواه مسلم. Пайгамбарыбыз айтат: эгерде силердин кимдир бирөөңөр күнөө ишти, арам ишти көрсө, арамдын эң башатында динсиздик турат, динден чыгып кетүү турат, ошол жерде ойноштук, зына турат, арак ичүү турат, башка бирөөнүн акысын жемек турат, жаман иш көрө турган болсоңор, дейт, аны колуңар менен кайтаргыла, колуңар менен алып салгыла ошону, дейт. Эгерде ал колуңар менен кайтарыш келбесе, тилиңер менен айткыла ошону, дейт. Эгер тилиңер менен да кайтарып колуңардан келбесе, анда жүрөгүңөр менен жаман көргүлө, бирок бул ыймандын эң төмөнкү даражасы, дейт. Эгерде биз жакшылыкка чакырбасак, жамандыктан кайтарбасак, урматтуу бир тууганым, анда ошол элге каргыш балээ түшөт. Кудай Таалам Курани Каримде айтат: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون، كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. Давуд пайгамбардын тили менен, Иса пайгамбардын тили менен, дейт, Бану Исраил каргышка калды. Алар эмне десе, алар күнөө иш кылышат эле, ошол кылган күнөө иштерди көрүп туруп, бирин бирин жамандыктан кайтарышпайт эле. Динсиздик, Кудайды тааныбастык, пайгамбарды сыйлабастык, намаз окубастык, ушакчылык, көптөгөн арам иштер болуп турат эле, бирок булар бирин бирин көрүп туруп, бирин бирин тоспойт эле, дейт. Алардын кылган экени эң жаман иш, дейт. Буларга Аллахтын каргышы болду. Ошол каргыш бизге келип калбасын. Бала биринчи класска келгенде, экинчи класска келгенде жумшак айтабыз, бирок быйыл 5-жыл, урматтуу бир тууганым, келгиле, бир туугандарга намаздын парыздыгын, милдеттүүлүгүн айтканга аракет кылалы. Алла Таала Курани Каримде айтат: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Аллах Тааланын жолуна чакырып, ага үгүт кылып, жакшы амал кылып, мен мусулмандармын деп айткан адамдан дагы жакшы кептүү, жакшы сөздүү бирөө барбы, дейт. Сенин кылган дааватың, үгүт насаатың, адамдарды динге болгон чакырууң, урматтуу бир тууганым, бул Кудай жолундагы эң жакшы сөз. Андан башка жакшы айтып бере албайсың. Досуң менен сагынышасың, жолугасың, башка кыласың, ошол жерде сүйлөнгөн сөз эң жакшысы бул Кудайдын жолуна, урматтуу бир туугандар, чакыруу болгон болуп эсептелет. Бул менин үчүнчү сөзүм. Анан мен келатканда колума кыстарып бир эки суроо бергендер бар экен, анан ошолорду бияка көтөрүп келип алгам, үйрөнгөн адамга ойго жүгөн салабы деп. А болбосо программада ал жок экен. Биринчиси, аял киши өзү иштеп тапкан акчасынан ата энесине жардам берсе болобу деген узун суроону мен кыскартып жазып алдым. Бизде. Кээ бир аял заты иштейт, өзүнүн тыйыны бар, каражаты бар. Ата энеси чындап муктаж боло турган болсо, ал өзүнүн тыйын өзү каалагандай жумшайт. Аял киши күйөөгө тийсе, анын мүлкү дагы күйөөгө тиет деген сөз жок. Аял кишинин өзүнүн бизнеси бар болсо, турмушка чыккан болсо, ошол бизнестин кожоюну автоматтык түрдө эркек болуп калат деген дагы сөз жок. Анын өзүнүн акчасы, ал бай болсо, өзү зекетин берет, эгер бай болсо, ажылыкка махрам тапса, өзү бара турган болот. Ошого кээ бир эркектерибиз ойлоп калат, мен үйлөнсөм эле, ошонун дүнүйө бүтүнүн баардыгы эле менин чөнтөгүмө түшүп калат деп. Андай шарият жок. Эгерде аялдын өзүнүн акчасы болгон болсо, ал өзү каалагандай жумшап, каалагандай берет. Бул биринчи маселе. Экинчи маселе: ата эне муктаж болуп, кыйналып кала турган болсо, биздин кыргызда ушундай бир түшүнүк бар: эркектер багыш керек деп. Жок, эркектердин багыш колунан келбей калса, кыздарга дагы багуу милдеттүү болот. Эгерде кыз турмушка чыгып иштебей турган болсо, кыздын ата энеси мажбур, муктаж болуп калган болсо, анда кыз күйөөсүнө айтат: «Мага иштегенге уруксат бер, мен иштеп, ата энеме жардам берейин, анткени менин моюнума милдет болуп калды», — дейт. Эгер эркек уруксат бербей, «Үйдө отур» дей турган болсо, анда эркек өзү иштеп, кайын журтуна, кайната кайненесине жардам берүүсү милдеттүү болот, анткени алардын кызы иштегенге уруксат бербегендиги үчүн. Эстен чыгарбаш керек мына маселени. Экинчи бир маселе. Мунун эмнесине кол чаптыңар, мен түшүнбөйм. Аялдар эркиндикке чыккандыгы үчүнбү же түшүнбөйм. Экинчи маселе: айылдагы ата энелерибиз бар, жаш эле, 55, 60ка чыккан. Кыргызда бир сөз бар: «Атаң 60ка чыкканда алдап соолап күчүн ал» деген сөз бар бизде. А биз бул жерде кыйналып иштейбиз, Кудай тааныбаган бирөөнүн ыштанын жууйбуз, ошентип тыйын табабыз кээде, мисалы үчүн. А бирок биздин ата энебиз күчү бар, иши бар, бирок ай сайын акча сал деп, ошол биздин тыйынга той кылып, башка кылып, тегеренип, күнүгө жаңы көйнөк алып жүргөн ата энелерибиз бар. Булардын кылып атканы арам, туура эмес. Ушул, урматтуу бир тууганым, 10 жылдап, 20 жылдап тапкан тыйының барганда эч нерсе болбой калып, балдарын кордук ата энелер көрсөткөн. Ата эне качан муктаж болот? Эңкей албай калганда, тура албай калганда, баса албай калганда, ошондо ата эне муктаж болот. Ошого, урматтуу бир туугандар, эмне кылыш керек? Ошол ата эне балдарынын жанагы бутка туруп деп айтабыз, ошо жанагы өзүнүн бир акча тыйынын топтоп алганга, барганда бир кичинекей бизнес түптөп алганга салымын кошуп бериш керек болот. Ата эненин моюндагы милдет ушул, ошону эстен чыгарбаш керек. Балдарым иштеп атат, мага пул сал, балаңы багып атам деп, жанагыдай күндө турсам күндө жок, күндө жылан жеп коет деп, жанагы тооктун жумурткасын бөдөнөн жеп койгондой болуп, жыландай опсурган ата энелерге туура эмес кылышат. Ошолор биздин балдардын жаштыгын дагы алып атышат, алар биздин балдардын ден соолугун дагы алып атышат, алардын үмүтүн дагы кошуп уурдап коюп атышат. Ошон үчүн ата энелерге айтышыбыз керек, деш керек, урматтуу бир туугандар, биздин балдардын өткөргөн жаштыгын алар уурдашпасын. Экинчи суроо бар экен: кээ бир саясатчылар журтту регионго, урууларга бөлөт, ушуга кандай карайбыз деген дагы бир суроо бар экен. Чындыгында бул суроо өтө жаман суроо, анткени бизде көбүнчө бөлгөн саясатчылар бөлөт. Шайлоонун астында болгондо, шайлоонун тегерегинде болгондо гана ушул эл керек болуп калат. Дагы ачы элге эч кимге деле кереги жок, ошол жерде гана керек болуп, элди бөлө турган болуп калат. Анан бир ит көрүп берет, бир ит көрбөй берет деп, ошолорду ээрчигендер, анан биз дагы өзүбүзчө эле бөлүнө беребиз: түндүк болуп, түштүк болуп, азыр эми ичкилик болуп, 30 уул болуп, оң болуп, сол болуп, андан дагы нарагыраак, берегирээк барып. Бизден кыйын бөлүнгөн башка бир эл жок, уникалдуу элбиз, даже Гиннеске жазып кое турган болсо. Ошол бөлүнгөндүн ичинен уруучулукка, улутчулдукка, регионго карап бөлө турган болсо, ошол бөлүп аткан абалында өлө турган болсо.